Сооронбай Шариповичти шайлоодагы жеткен табыштары ушун чын жүрөгүмдөн куттуктадым. Мына алыс жерде болсо да, осылай болып кездесіп қалдық. Екіншіден, біз қазір келістік. Екі елдің арасындағы туысқандық, бауырлық қарым қатынастың бәрін орнына келтіреміз. Ол екі халықтың мүддесі. Шекарадағы болған жағдайдың не үшін болғанын бәріміз білеміз. Сондықтан біз былай деп келістік: жаңағы жол картасы бар, екі мемлекет, екі өкімет келіскен. Сол жол картасын қарау үшін ертең бүрсігүні бір топ өкіметтен Қазақстанға келеді. Біздің топпен екеуі отырады дағы, соған қол қояды. Содан кейін біз уақытша Қордайдың шекарасын ашамыз да, бірақ та екі жақтан контроль қоямыз: Қазақстаннан да, Қырғызстаннан да. ЕврАзЭСтен үш адам әрбір жүкті қарайды, бірақ өткізе беретін болды. Сондайды біз Қытайдың шекарасында да жасаймыз. Жаңадан сайланған Қырғызстанның президентін Сооронбай Шариповичті мен Қазақстанға ресми сапармен шақырып отырмын. Сол келгенде барлық шаруаны артта тастап, қазақ пен қырғыздың арасындағы жағдайды түзететін боламыз деп келістік. Рахмат. Биз урматтуу Нурсултан Абишевич менен сүйлөштүк. Мен рахмат айттым. Мага жөнөткөн куттуктоосу боюнча абдан жакшы тилектер жөнөттү Нурсултан Абишевич. Мен Нурсултан Абишевичке дагы чын ден соолук, ишин ийгилик каалайм. Биздин казак боордош элибизге жакшылыктарды каалайм. Анан биз болгон проблемалар боюнча көп нерсени сүйлөштүк, анан чечимге келдик. Ошол жана жол картасы бар, эки өкмөт азыр иштеп атат. Ошону декабрь ичи аягына чыгарабыз. Аягына чыгарып койгондон кийин ошондон көп проблема чечилет. Анан ошол чек арага ЕврАзЭС, казак, кыргыз үч тараптан ошол коймой болдук, көзөмөлдү, ушуну чечтик. Эми ал проблемалардын баардыгы буюрса эле чечиле турган проблемалар. Ошол маселелер биз тараптан көп маселелер бар, эки тараптан тең мунун баарын чечебиз. Сизге рахмат, Нурсултан Абишевич. Табысты бол. Қырғызстанға, қырғыз халқына ақ тілегімнен басқа еш нәрсе жоқ. Рахмат. Сізге табыс тілеймін. Биз бир тууган элбиз. Бір туғанбыз. Өмірде бола береді, анау болады, мынау болады. Ийгилик болсун.